Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн биз Жалал Абад жайма базарында жүрөбүз, Орус базар, барахолка. Туугандар, сиздер видеого башынан эле лайк кнопканы аябай тап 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 бардыңар басып, каналга катталбагандар катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды, иншалла, биринчилерден көрөсүңөр. Туугандар, бүгүн жайма базарды обзоруну көргөзөйүн сиздерге: кандай буюмдар чыкты, эмнелер бар, канча сом болуп атат. Бүгүн базар кызыды аябай, мына күн чыгып, адам көп. Достор, үйдө буюмдарыңар болсо, чыгып алып чыгып сатсаңар болот өзүңөр. Бытовой техника, стиральный машина, холодильник, тиги ушундай электронный бытовой техника сатыла тургандар болсо, алам деген адамдын номерин жазып коем, сатышка жардам берет ушул бала. Номерин астта, видеонун астындагы номерге чалсаңар же өзүңөр келип бемалал ушул Орус базарга, жайма базарга коюп, ушундай туугандарга кошуп сатсаңар болот. Достор, биринчи мына столдон баштаганым эми башында турат экен. Бул жерде акция обувь болуп атат экен, элдер билсин, мен тартып калтырып коеюн. Бул жерде 500 сомдон баштап 1000 сомго чейин жаңы обувь алат экенсиңер. Мына мыналар 800 сомдон, достор, кроссовкалар. Дерзкий кроссовка, баягы магазинде 1500, 2000 сом деген кроссовкаларды негизги баасы 800 сом экен, достор. Ар кандай кроссовка мына бул жерде 25 сомдон. Мына, достор, перчаткалар 20 сомдон. Бул башы, достор. Бул балдар оптом, розница иштейт экен. Мен номерин азыр калтырып коеюн да сизге, баягы оптом алышам, иштешем дегендерге номерин калтырып коем. Байке, номериңизди айтың да, канча номер? 550 менен. 550 менен. 60 03 03. 60 03 03. Иштешем десеңер, достор, же заказга, баягы доставка алам дегендер чалсаңар, WhatsApp номери бар, сүйлөшүп, такси пакси кылып алып алсаңар болот, бааларын келишип. Эми базарды көрөлүк, достор. Бул жакта мына сонун баягындай калын футболка издегендерге мындай начос, без начос 200 сомдон, достор. Ушундай свитер, футболка, гамаш, любой түрү бар экен, мына 200 сомдон. Достор, ушул базарга келип, бемалал базарыңарды кылып кетсеңер болот. Тиги жөн базардан 100 сом, 50 сом арзан да эми, иншалла. Так, достор, бул жакта мынандай акция болуп атат экен. Бокал үлгүп калгыла, 50 сомдон. Ушундай ичинде кашыгы менен кичинекей бокалдар бар экен, машалла. Брелок издегендерге 50 сомдон брелоктор да бар экен. Мына жылан, жылына жылан, баары ар кандай таштары менен ушундай жыландар дагы бар экен, достор. Так, стиральный машина 17 000 сом дейт. Аристон, 7 килограмм, достор. Мына бул жакта полностью маалымат жазылган, номерин мен видеонун астыга жазып коем, чалып сүйлөшүп алсаңар болот. 17 000 сом, кеми бар, 7 килограмм, Hotpoint, Аристон, итальянский стиральный машина. Бул ушундай баа коюптур, достор. Так, кеттик эми, секин барып базардын маалыматын алабыз. Азыр мына жерде күрүч бар эле, ошону да калтырып кетейин да, күрүчтөрдү. Эй, канчадан күрүчтөр болуп атат, байке? Самовардыкилер 260тан. Мыналарбы? Ооба, эң президент. Президентский 260 экен, достор, самовар күрүч. Үч деген. Мына канча сом? Булар эми ушундай. А, ошондойбу? Ооба. Бул дагы президент Муса үч күрүч экен, достор. Так, мына күрүч алаңга канчадан? 100 сомбу? Ооба. Достор, 100 сомдон. Капка дагы сүйлөшөбүз, э? Папка дагы сүйлөшөт. Так, буларчы? Булар дагы. Ак күрүч 100 сомдон. Мыналар лазер. Так, лазер бар экен. 135тен. Лазер 135, машалла. Достор, лазер издегендер болсо, 135. Мына Так. Розгарбап күрүчтөр бар. Арзан. 175тен. И мына, достор, 175тен Дезира күрүч издегенде, маңызы аябай жакшы, сонун болсо. Аямай жак. 200дөн. Мына 200дөн. Ооба. Мына сыныктары бар. Үч Майда. килосы 100 сомдон. 3 килосы 100 сомдон, достор, күрүч. Күрүчтүн баасы номер телефонун калып атат, азыр айтың. 551 менен 775 460. Ушул номерге байлансаңар, кап менен сүйлөшөсүңөрбү, доставкасы менен сүйлөшөсүңөрбү, ушул баладан сурай бересиңер. Чоң оптовик бала ушул. Так, кеттик эми, базарды кирип, кандай дагы буюмдар бар, тартабыз. Достор, мындай печка баягындай издегендерге. Мына мечталар канчадан болуп атат, байке? 5 лира, 5 аркада, 1000 сомдон берем. 1000 сомдон бересиз. 800дөн берем. Жакшы келсе. Ой, доставкага баягы такси паксиге салып беребиз да. Кызыккандар болсо туурабы? Болот. Номериңизди айтыңыз да. 0703 менен. 0703 менен. 733 394. 394. Мына байкеге чалсаңар, мечта алам дегендер. Насос бар. Доставкасын. Казандар канча болуп атат, байке? Булар 1000 сомдон деп, 800дөн кылып берем. 1000 сом, 800дөн бересиз. 500дөн берем. Насос канча сом бушный? 3000. 3000 сом. 2800 кылып берем. 2800гө берет экен, достор, 3000 сом. Мына 3000. Ма карап калар манда. Жаңы коюлбаган. Так, 3000, 3000, достор, баасын калтырып койдум, номерин калтырдым. Мына коробкасы менен берет экен жаңыны. Коробкасы бар, бар. Жакшы. Так, булар иштейтпи? Иштейт, иштейт. Бар жок иштейби? Канчадан мыналар? Булардын арка заряды жок. Ha, заряды жок. 500 сомдон. Мына шуруповерт 500 сомдон издегендерге, достор. Мыночу? 1,5 миң болот. 1,5 миң сом. Иштейт. Кичинекей баягы отбойник. Иштейт. Кичинекей. Жакшы, базарыңыз берсин, номерин калтырып койдум байкенин, достор. Чала бересиңер иншалла. Биз кеттик секин барып. Бул жакта бытовой техника көргөн элем. Ошону азыр сурайбыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолук, брат? Иштериңиз болуп атабы? Келиң, колуңузду кармап коеюн. Жакшы. Так, стиральный машиналарыңызды бир тартып кетейин. Бола турганы 10 миң. 10 миң мына. Боло турган LG. 10 миң сом, достор. Так, мына LG. Бола турганы 12 миң. 12 миң, 5 килограмм LG, достор. 10 миң, 12 миң. Дальше Атланта. Атланта бола турганы 8 миң. Бай, машалла, 8 миң сом, достор. Мына 8 миң сом. Телевизор бар. Телевизор, так. Бола турганы 5 миң. 5 миң сомго телевизор барбы, э? Ками бар. Ками ам барбы? Бул фонарик, фонарик ары бар жок, билбейсизби? Короче, мына, достор, 5 миң деп атат, ками бар экен, бунда сүйлөшөсүңөр экен. Телевизор. 32. Жакшы. Мынанын канча сом? Бул монитор экен, а? Жок, телевизор. Буям телевизору. 3 миң сом, достор. 3 миң сом телевизор. Ноутбук. Ноутбукубуз. Бул 4 миң деп атам, ками бар. 4 миң, кеми бар. Машалла. 4 миң, кеми бар. Достор, газ, ток плитабыз бар. 3 миң. 3 миң, кеми бар. Жакшы. Мына печкалар канча болуп? Печкалар 1000 сомдон. 1000 сомдон бересизби? 1000 сомдон печкалары бар экен. 8000. Так, у жакта холодильнигин калтырыш керек. Холодильник сезон келип атат, достор, ошого эртерээк башташ керек. 15 миң сом? Ками бар. 15 миң, кеми бар. Атланта бар экен, достор. Бою 2 метр. Эки мотордо иштей турган чоң холодильник, достор. 15 миң, кеми бар буну. Так, бул жакта индезит. Бул да 15 миң, ками бар. Бундагы 15 миң, кеми бар. Буям дух. Мына асты морозильник, үстү холодильник, достор. Кеңир, мына таза экен ичтери. Полкалары бар жогу бар экен, достор. Бунда 15, кеми бар дейт байке. Так, мына кичинекейиңизчи? Бул 10 миң, ками бар. 10 миң, кеми бар? Ооба. Машалла. Достор, мына чаккан мага бир эле өзүм жашайм же бир балам менен жашайм дегендерге 10 миң сом, кеми бар. Бар жогу иштейт, рабочий. И советский арзан. 6000. 6 миң сом. Ками бар. Машалла. Бола турган 5000. 5 миң сомго берет. Иштейт. Мына, достор, мен бар жогуну калтырдым. Баягы бытовой техника аябай көп сурайсыңар. Айтың номериңизди. 0557 97 06 04. Ушул номерге байланабыз. Аламын, сатамын. Алады дагы. Ооба. Бытовой техника керек бол, сатыш керек болсо, байкеге чала бересиңер ушундай матрас, бытовой техникаларыңар, стиральный машиналар болсо чаласыз экен ушул байкеге. Ишиңизге ийгилик, байке. Кеттик биз. Секин баштап көрөлүк. Так, майда чүйдө инструмент издегендер барбы? Мындай. Канчадан келди жаңы? 2,5 миңден. 2,5 миңден, достор, тандап алышка бар экен. Болгаркалар бар. Набор ключ бар. Набор ключтөр канча болуп атат мына? 3,5 миң сом, достор. 3,5 миң. Онондой бая зарядник издегендерге зарядник алып келип коюпсуз, э? Зарядный 400да. 400 сомбу? 400 сомдон баягы шуруповерттөргө зарядник бар экен байкеде. Так, майда чүйдө инструменттер эми, достор, бул жерде любойун табасыңар. Ал мына ключтөн баштап мына 20, 120 сом экен ключ. Жаңысы, эскиси керек болсо, буякта эски ключтөрү бар экен. Ушундай, достор, келип көрүп. Кандай маалымат керек болсо, мага жазып койсоңор комментарийге, мен калтырып. Эй, баягы калып кетти да, муну көрүп калдым. Мына колонка кимден? Канча сурап атасыз? Алдыга өтүп тартайын да, буну реклама кылып коебуз. Достор, мынандай набор сатылып атат экен. Мынау 30, бул 25. Даяр, достор, усилители менен. Азыр мен номерин калтырып коем, кызыккандар чалып, өзүңөр сүйлөшөсүңөр. Буну эми мен чын разбираться этпейм, бирдекесин айтып берейин деген. А так өзү кызыккан адам издеп, чалып, сурап билип аласыңар. Келиң, номериңизди айтың. 700 менен 59 59 82 77. 82 77. Ошол номерге чаласыңар, байкеден сүйлөшүп, канча сом болуп атат баасы, билип, ашык тамына сүйлөшүп аласыңар да. Достор, мына алдынан тартып коеюн да мен. Колонка издегендер көп аябай. Достор, мына жерге чоң баягы баллонду, чоң велосипед чыгып калыптыр Орус базарга бүгүн. Бул Россия или Китай? Китай да. Так, канча сурап атасыңар баасы? Канча? 10 000 деп атат экен, достор, мына. А так сүйлөшсө болот. Азыр номериңизди калтырып коелу. Жаңы эле экен у. А, жаңыбы? А, гаражда турду эле дейт. Достор, ушундай чоң велосипед издегендер болсо, мен азыр мына баланын номерин калтырып атам, чалып сүйлөшүп, эми тияк берагын келишип аласыңар. Айта бериң номериңизди. 556 556 94 84 94. Ушул номерге байланышты. Жалал Абад шаарында турат, шаарда экен. Достор, чалып, келишип, мына велосипедди алып кетсеңер болот. Мен калтырып койдум силерге. Так, достор, бул жакта дагы бир бытовой техника саткан жер бар экен. Так, Самсунгтан баштайлык, ука. Канча сом бул баасы? 10 000 кеми бар. 5 килограмм, 5 килограмм Samsung, 10 000 кеми бар дейт, достор. Баягы стиральный машина. Так, Веста канчадан? Веста 12. Бешпи, алтыбы? Алты. Алтыбы? 12 000, 6 килограмм экен, достор. Жакшынакай состояние, ручкалары. 12 000 дейт. Так, оно иштейтпи? Жүр, тартып коелук мындай. Беко 4 кило, 5 килограмм экен. Канча баасы? 10 000. 10 000 сом экен, достор, баасы. 10 000 сом. Так, бул 5 килограмм. Бул балдар деле алат, сатат, туугандар. Бытовой техникаңар болсо, ушул номерге кайрылып сатсаңар да болот, и издегендер алсаңар болот. Ке, номериңди айтып койгун да. 555 555 41 35 05. Ошого байланса болот, WhatsApp бар. Достор, бытовой техника сурагандарга калтырып койдум атайын, иншалла. Сиздерден ушул видеонун поддержкасы максимум, и элдерге, группаларга жөнөтүп койгула, ушундай базар темасын көрүп, постоянно ушундай сонун базарлар тартып турайлы, туугандар. Сиздерге кызык болсо, мен тартам, кызык болбосо, тартпай коем да. Кандайсыз, байке? Ассаламу алейкум, ден соолук. Сизден баштайлык эми, а? Мына тележкадан баштайлы. Канча сомдон болуп атат мындай тележкага? 6200 сом кылып бересиз? 6200 сом. Материалы жакшы экен, а? Российскийден материалдан 6200 сом. Так, кеми бар. Баллону скутерди, баллону. Скутер баллонбу бул? Кичик баллон. Пышык баллондон болот экен да. Достор, тележка издегендерге калтырып коеюн. Так, скутерлер, велосипед бар экен. Бул эмне, арзан велосипедпи? Ооба, арзандатып койдук. 8000 сом кылып койдук. 8000ден. Жайында алса, канчага калат шуну? А, жайында тогуздан сатылды дейт. Жаңы велосипед 8000 сомго, досум. Кызык болсо сага, ушул видеону көрүп, мен номерин калтырып коем. Чалып, сүйлөшүп, мынандай суу сала тургандары бар экен. Доставкасын сүйлөшүп алса болот да бул бала менен. Скутер канча сом болуп атат арзаны? Арзаны 19 000 кылып беребиз. Мына 19 000 сомбу? Достор, 19 000 сомго скутер бар экен. Канча басат бул километр? Бул километр часы көрүнбөй. Бул просто 25 километр басса керек, э? 25ти басат да. 25 басып коет дейт. Жакшы. Так, мына чоңураак канча сом? Бул 28 000 кылып беребиз. 28 000 сом. Бул дагы жакшы экен. Бул Арзан экен. 68ге чыгат бул. 5 аккумулятор. А, 5 аккумулятор. 28 000 сом дейт. Баасы жакшы, бирок. Так, буну да калтырдык. Мына. 28 000 сомдук скутер керек болсо, ушул балага чалат экенсиңер. Бул баланын эң кызыктуусу газ баллон да эми. Бул газ баллон сатат экен. Менин каналымда газ баллон издегендер көп. Өткөнкү видеонун, өчүп кеткен видеодо бар эле бул балада. Эми башынан тартат экенмин да. Мына мондан баштайлык, бул жаңы баллон. Жаңы композитный баллон, бул 9000 сом кылып беребиз. 9000. Өзү. 9500, 9000ге бересиз. Литри кандай эле бунун? Литри 45 литр. 45 литр, э? 45 литр, достор. Композитный дейт экен, бул мындай облегченный, безопасный газ баллон, достор. А мындай простой баллондор ошондо 4000 сом болуп атабы? 4000 сом мына, достор, мына чоңдор. 50 литр. А кичинекейлер? Булар өзү 2700дөн, 2,5дан кылып беребиз. 2700, 2500ден бересиз. Баягындай редуктору менен чогуу? 2800 болот. 2800 сом болот экен, достор. Бунун ичинде газ улап иштетип алам. А жазгы. Газчы өзү газ. 800 сомго толтуруп. Мына эски баллон канча сом? Баллон 1500. 1500 сом. Достор, эски баллон 1500 сом. Так, жакшы. Так, горелка канча сом баасы? Горелкасы бар экен кичинекей. Тоого чыкканы аябай жакшы болсо керек. Бул кайсыл жерки? Иранский да? Канча сом бул баасы? 2200, 2000 сомдон кылып беребиз. 2000ден берилет дейм. Мына горелка, достор, 2000 сом. И тиги өткөнкү видеодо айткандай, бул жерде любой түрдө горелкалар, газ Горелкалар, газ плита бар жок. Майда чүйдө запчасть бар жоку бар сизде. Бүт бардыгы бар экен, достор. Мына редуктор. Майда чүйдөлөр полный бар. Бул ошо бир алло менен иш бите турган жер экен, достор. Кудай кааласа, доставка азыр оңой болуп калды Кыргызстан боюнча. Азыр ремонт дагы кылып беребиз. Ремонттан бар. Ремонт газ. Башын алмаштырып беребиз да. А мындай, а газ баллонду дең. Эми газ плитаны ремонт кылбайсыңарбы? Мынандай редуктор коюп, краник коюп беребиз да. А, жакшы, номериңизди айтың эми. 555 00 74 74. Ушул номерге байланса, Жалал Абад шаарында ушу газ баллон темасы и мына скутерлар боюнча. Кыргызстан боюнча жеткирип бере беребиз. А, машалла. Доставкасы отдельно. Жакшы, достор, мына маалымат калтырып койдум. Эми базарды кирип көрөлү, кандай буюмдар чыкты бүгүн. Силер үзүлбөй көрүп, лайк басып кеткиле. Туугандар, бул магазинде ижарага баардык мындай инструмент, любой издеген инструменттериңерди алсаңар болот экен, достор. Эми кандай инструменттер алышыңар мүмкүн, мен ошону азыр көргөзүп кетейин, туугандар. Мына бул жакта перфоратордун түрү бар экен, достор. Компрессорду да кааласаңар, мындай чоңу бар экен, каалагандарга кичинекейи бар экен. Бул бар жогуну арендасын сүйлөшүп, бааларын келишип алсаңыз болот, достор. Мындай трамбовка бар экен, достор, күнүнө 1000 сомдон берилет экен арендасыга. Мына чоң издегендер болсо, бул дагы бар. Так, достор, бул жакта мындай кичинекей пушка газ баллону менен берилет экен. Бул дагы арендага алсаңар болот. Ушундай газ баллон пушкасы менен канча сом болот баасы буну? 500 сом. 500 сом күнүнө. 500 сом күнүнө, достор, ушундай пушка дагы бар экен. Компрессор да кичинекей мына түрү бар экен ар кандай, достор. Бул компрессор баасы канча сом күнүнө? 500 сомдон болот экен, достор. Күнүнө 500 сомдон компрессор да ижарага алса болот. Так, движоктор дагы бар экен, кичинекей, чоң. Бул кичинекей канча сом? 800 сом арендасы күнүнө. Чоңу канча сом? 1500 сом. Киловатт канча берет бул эми чоңу? 6 киловатт. 6 киловатт берет экен бул. 4,5. 4,5 киловатт берет экен, достор. Баасын дагы калтырдым, маалыматын дагы калтырдым. Болгарка, шуруповерт бар жогу бар, достор. Бул жакта мындай ток менен дрелдер издегендерге же мындай обычный батарейка шуруповерттер, булар канча сом мындай средний баасы? 300 сом, 400 сом. 300 сом, 400 сомдон берилет. Инструменттер, достор, 300 сом, 400 сомдон берилет экен мына. Иншалла. И аябай көп издеген мындай шлифовочный аппарат дагы бар экен арендага, достор. Бунун арендасы канча сом, шлифовочный аппарат? 800 сом. 800 сом арендасы. И сварка аппарат издегендерге сварка аппаратты да түрү бар экен. Мына бул кичинекей. Кичинекейиңиз канча сом аппарат арендасы? 450 сом. 450 сом. 450 сом кичинекейинин арендасы, достор. Сварочный аппарат. Жакшы маалымат деп ойлойм. Мен номер телефонун видеонун астыга жазып коем. Дагы чалышып, келишип. Так, достор, издегендерге мындай дизель пушка бар экен чоң. Арендага. Бунун арендасы канча сом? 500 сом. Так, мешалка издегендерге, достор, баягы аренда мешалка 250 сомдон берем дейт. Күнүгө ижарага 250 сомдон берет экен. Бул дагы жакшы мындай арзанчылык болот. 250 сомдон мешалка и лесаны штугу бир күнгө 40 сомдон экен, достор. 40 сомдон лесаны да ижарага алса боло турган магазинди мен калтырып койдум. Маалымат ушул строй паркка киргениңерде, мына главный воротадан киргенде сол жакка бурулганында түз ушундай «Ижарага берилет» деп чоң магазин жазылып турат, туугандар. Сиздер видеоду колдоп, максимумда элдерге, группаларга таратып койгула. Издегендер аябай көп ижарага инструменттер. Силерге пайдалуу видео болуп калсын, иншалла.